Аллах ыраазы болсун, устаз. Гусул алыш үчүн алдындагы дааратты толук алышыбыз керекпи? Намазда саждага барганда биринчи мурун тийиш керекпи, анан маңдайбы? Гусул алып атканда, ооба, алдын ала. Эми гусул деген мындай да, баягы толук гусул деп коет сүннөтү менен, анан өтө турган гусул. Өтө турган гусул адам баласы ушу ниет кылып эле баардык денесине суу тийгизип койсо жетиштүү. Анан толугу менен сүннөттөгүдөй алам деген болсо, биринчи жанагындай аврат жерлерин жууп, эгерде кошулуудан кийин гусул болсо, кошулуудан кийин калган калдыктарды, андан кийин дааратын алып бутуна чейин, андан гусул алып, анан чыгып аткан кезде анан бутун жууп чыгып кетет. Аллаху алам. Ошонун уландысы: саждага барганда биринчи мурду биринчи тийиш керекпи же маңдайбы? Аллаху алам, анын кимиси биринчи тийиш керек экенин менин илимим жок, бирок мен айырмасы жок го деп эле ойлойм. Эң негизгиси баягы саждада чеке да, чеке тийип, экөө бирдей тиеби же бирөө биринчи тиеби, ал жөнүндө айта албайм. Аллаху алам.